7000 сомдук халтура, туугандар. Ушул самсаларды жеп, мына акчаны алып кетиңиздерчи. Өзгөчө кесе самсаларды сүйгөндөргө менюга кирдик. Анан лагманчын атайын Оштон алып келиптир. Келип бир даам татып кетиңиздер. Инстаграм катталуучулар, каналга катталып, мына Москвадагы здоровый агаларыма бөлүшүп коюңуздар. Мына Хан Ордо чайканасы самсакана кошуп, жанына 15 күн алдын жардама берген, жарым саат ичинде 10 самса жегендерге 5000 акча беребиз деди эле да. Өтө көбү келип жеп кетиптир. Жегендер болуп атат. Анан көрө 12ни кылып туруп эле 7000 кылып коелук дейт. Буйруса, туугандар, келип оюнду баштап койдук, келип жей бересиздер. Жарым саат ичинде жейсиздер. Анан бул оюн мына 20-августка чейин уламакчы. Эң кызыгы, бул чайкана 24 саат бою иштеп баштады да, келип жыргап чай ичип кетсеңиздер болот. Кандай тамактары бар, ичинен көргөзүп коюлганда. Зал эки бөлүктөн турат экен. Бул бөлүгүндө бир 20дай адам кеңири отуруп чай ичсе, бул жагында суусундуктар турат экен, туугандар. Муздак муздак суусундуктар баарынан, султан чайдан ичсеңиздер болот эми, газировка, ата мекенде көндүрүштүр да. Анан кондиционер мурдакыда мындай слабыйраак иштейт эле, оңдотуп коюптур, холодильник кылып коюптур. Чынындачы, салкын отуруп жыргап чай ичсеңиздер болот да. Бул жагына дагы бир 20дай адам отуруп чай ичкенге болот. Аш жейсиздерби, бул жакта кабинасы бар. Ассорти шашлыктары, заказной тамактары дагы бар бул жерде. Чакан той аштарды же куран окууту өткөрөм деген болсо дагы өткөрсөңүздөр болот. Анан метродон бир 7-6 мүнөт жөө жол келгенге туура келип калат. Анан парковкалар бул жерде кеңири. Айтылгандай эле, 24 саат бою иштеп баштады. Келип чай пай ичип туруңуздар. Тамактары даамдуу экен. Өзгөчө мына лагман жасаган поварду Оштон алып келдик дейт. Кесе самсанды мына жанагыдан алып келиптир, Өзбекстандан бери атайын келиптир да. Буюрса, кызмат катырабыз. Жакынкы метролорго доставка тамактары дагы бар. Жакын жерлерге 23төн жогору алсаңыздар, супуларды кошуп беришет. Ошондой, туугандар, жакшылык күнү жолугуп жүрөлү. Каналга катталып коюңуздар, оюндорго келип катышып туруңуздар дегендей. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.